Özününe. Kaysı yerge? Kaysı yasına. Arı beri өткөн ар бир автоунааны тыкыр текшерип атайын журналга каттоо жүргүзгөн Алмаз Абдыжалилов 2 жылдан бери жаратылыштык коргоо жаатында эмгектенип келет. Ал акыркы бир жумадан бери Атбаш районунун Босого жайлоосундагы экологиялык посто кезметте. Постогонун башкы милдети жанындагы жолдош менен биргеликте Аксай өрөөнө бара жаткан жана келе жаткан унааларды мыйзамсыз аңчылык боюнча тыкыр текшерүү. То биз бир жума турабыз, биринчи күндөн биринчи күнгө чейин. Ушу Атбаш районунун Аксай өрөөнүн жаратылыштарын коргоо мыйзам бузуу фактыларын бөгөт коюу максатында ушул жерде кызмат өтөп bir cuma turabız. Biyakta iş ötkün maşinlerdi kattamay, girgen çıkkan maşinlerdi kattap, çıkıp atkanda tekşermeyi. Mıyzamsız ançılıkka bögöt koyu, jana japayı jan janarlardı saktoo bağıtında uyuşturulgan bul ekopost 2014 yılı uyuşturulgan. Кийинчерээк кызматка турган кызматкерлерге ыңгайлыктар түзүү багытында жаратылыштык коргоо жаатындагы уюмдардын колдоосу менен керектүү делген жабдуулар менен камсызталган. Негизги максаты болуп, бул Аксай өрөөндөгү биотүрдүүлүктүн сактоо, жапайы жаныбарлардын жана жапайы өсүмдүктөрдүн сактоо коргоо болуп эсептелинет. Анткени өзүбүзгө белгилүү болгондой ошо Аксай өрөөнү улусубузда баягы миллионго жакын гектар аянтты түзөт дагы жаныбарлар фонду негизги облустагы даже мамлекетибиздин жаныбарлар фондунун бир 40% ушул жерде байыралган. Ошону баягы коргоо максатында түзүлгөн да. Кеп болуп жаткан экологиялык көзөмөл өткөрүү жайынан Аксай өрөөнүн келе жаткан унаалар өзгөчө текшерүүгө алынат. Ал эми андан өткөн тургундар да посттун эрежелерине көнүп, жаратылыш сакчыларынын айтканы менен болушат экен. Себеби алардын көпчүлүгү жаратылыштын корголушун колдошот. Мындан улам жолоочуларга 10 минуталык текшерүү ашыкча түйшүк деле жарата бербейт. Келе жатканда токтойбуз, катташат. Кайра кетип баратканда токтойбуз, текшерет, каттайт. Кээ бир жанагындай браконьерлерди андай слишком кыйып могу карагайларды кыйып эметкендер үчүн турганы жакшы эле карап бергени туура эле да. Жаратылышты коргоо жаатында мына ушундай иштер тынымсыз жүргүзүлгөнү менен калк арасында дагы деле мыйзамсыз аңчылык кылгандардын аягы үзүлбөй келет. Маселен, жыл башынан бери мыйзамсыз аңчылык боюнча 14 иш катталып, табиятка 600 миң сом зыян келтирилген. Исенбек Сталбекулу, Адилет Алмазбеков, Өлкөдөмү, Атбашы району.